Biz sizlerge öte sonun öndürüştük жер таптык. Жалпы аянты 1 гектар 25 сотық. Чоң трассанын boyunda жайгашкан Чүй облусу Кемин району Жаңалыш айылы. Азыр сатыла турган жерге келдик. Бүт айланасы тосулуп тур. Бул жер эми сайыз убагында бир айылдын авто гаражы болгон экен да. Асфальттар басылыптыр, стяжкалар куюлуп тур туугандар. Ана мынанда ортодо чоң имараты бар экен. О, наракта болсо 2 бокстуу, ал жакта дагы бир май алмаштыруучу жайы бар экен. Кошумча сарайлары, кошумча курулуштары бар экен. Азыр сиздерге ушул жердин дарегини түшүндүрүп берели. Баасы $250.000 кеми бар. Кызыл китеп бүт документтери бар экен. Локация сонун. Ишкерлер иштетебиз десеңиздер келиңиздер. Ушул жерде алып бир өндүрүш кылып күркүрөтүп иштетиңиздер. Ана мынау бажы тармагында иштегендер, Кытайдан товар ташып иштегендер бар. Мынандай чоң унааларды коюп, бул жерде автогараж катары иштетсе дагы болот. Ана бул жерге логистика, чоң складдарды куруп, товар сактап ошентип иштетсе дагы болот да. Кыскасы бул жерди иштетиш керек. Багыты өндүрүштүк багытта. Эки жерден суу чыгат экен. Анан бул жерде мына столбадан атайын ошо 3 фаза электр тогундагы киргизип коюптур. Жүрүңүздөр, мен азыр трассадан сиздерге дарегини түшүндүрүп коеюн. Мына унаалар өтүп жатат, трасса болгону 100 метр. Жүрүңүздөр. Трассада мына кире бериш жолу дагы аябай кенен чоң жол экен да. Бул эми Ысык көлгө кеткен чоң жол. Бишкек балыкчы трассасы. Мына жолдун аркы бетинде мечит турат. Мечитти деле жакындатып көрсөтүп койсок болот. Мечиттин берки бети бул жерде болсо ушул Жаңалыш айылынын ФАП медициналык мекемеси бар экен. Ушул ФАПтын жанынан эле оң тарапка бурулуп түп-түз 100 метр кирип барасыздар. Азыр эми айланып бир катар тегеренип көрсөтүп берели, келиңиздер. Биз бул жерди дрон менен дагы үстүнөн тартып көрсөткөнгө аракет кылып жатабыз. Азыр мына дарбазадан кирдик, оң жакта караңыздар. Ушу имараттар, азыр бул жерде ушу жердин ээси өзү жашайт экен. Төрдө болсо 3 бөлмөлүү үй, эми имаратты ушу үй катары жасап алып эле ушул жерде эми шартка байланыштуу жашап атыптыр да. Бул жакта эми кошумча складдары бар экен. Мында болсо бурчта көрүп турасыздар, навестин асты ушу бая унаа оңдоочу жай экен да. Анан ушул катарды төргө чейин навес кылса болот экен. Мурда өзү навес болгон экен. Анан навестин эң чекеси көрүп турасыздар. Мына төрдө жакындатып көрсөтөбүз. Чөпкана. Ошол катардан до конца бул жакка чейин ушу навес болгон экен өзү. Мына жерлер көрүп турасыздар, асфальт басылган. Бул эми сайыз убагында басылган асфальттар болсо керек. Мына ортодо болсо столба турат. Анын ар жагында атайын яма бар экен, силос ямасы. Тетиги будка контейнерлерде алып чыгып кетсе керек. Бирок ортодо мына узундугу бир канча 30 метр, туурасы бир 20 метрдин тегерегинде канча квадрат чыгат бул? Бир 600 квадрат чыкса керек менимче. Чоң имарат экен. Азыр муну дагы көрсөтөлү. Ичи аябай сонун. Склад кылып иштеткенге, баягы чоң унаалардын устаканасы кылып иштеткенге болот экен да. Келиңиздер, кирип бир катар тааныштырып көрсөтүп берейин. Бисмилла. Мына караңыздар. Имарат чындыгында чоң имарат. Сөөгү бекем, бүт ушу сайыз убагында сайыздын гос стандарты менен бекем зыңкыйып курулган имарат экен да. Нар жагында да дарбазасы бар, бул жагында да дарбазасы бар. Ана мына ортодогу дубалдан нар жагында ушу 5 бөлмөсү бар экен. Чакан бөлмөлөр. Астына мына тегиз кургак боюнча турат экен туугандар. Бул имаратты дагы иштетсеңиздер болот негизи. Бул жакта мына ал бөлмөсүнү көрүп коюңуздар. Азыр эми чачылган боюнча жатат, майда чүйдө темир тезеги ушул жакта экен. Ушундай бөлмөлөрдөн 4-5 бар экен да. Жүрүңүздөр, сыртка чыгалы. Наракта дагы бир кошумча бөлмөлөр бар. Мынанда бир имарат турат, бул эми бузула турган имарат экен. Анан төрдөгү имаратты караңыздар, ал ушу мурда май алмаштыруучу жай катары иштеген экен да. Жакындатып көрсөтөлү балдар, Көрдүңүздөр, 2 дарбазасы турат, 2 бокстуу чоң имарат. Жана фура машиналары дагы беймарал кирип чыгып берет. Бирөөсүндө ямасы бар экен, калганы тегиз экен. Бир катар көрүп чыктык да. Ана мына жерлерге дагы атайын стяжка куйган экен кийинирээк мезгилдерде. Төргө болсо сарай курган, узунунан сарай курган. Төрдө турат. Көрдүңүздөр? Катар 2 сарай турат. Ал жерде мал багып, мал кармаса болот да. Атак мына жактары бүт ушу бетон тосмолору менен тосулган да. Мына имаратты караңыздарчы. Бул дагы мына бышык кирпич менен курулган, зыңкыйып турат, Зыңкыйып. Кирели, мен кирейин биринчи. Кана, келиңиздер. Бисмилла. Мына көрдүңүздөр? Бул имараттын узун туурасы мындай.
18'ge 12 eкен uzun турасы. Анан полдон потолокко чейинки бийиктик аябай бийик да, көрдүңүздөр. Бүт ушу Союздун гос стандарты менен курулган железобетонный каркас. Чатыры дагы жабылган. Бекем жакшы экен негизи. Анан асты стяжка, бул жакта эми жемкана катары иштеткен экен. А бул жерде болсо бир ямасы бар экен. Оор жүк ташуучу унаалардын мындайча айтканда май алмаштыруучу жайы болгон экен да. Анан арт жакта автомойка бар экен. Автомойканы да көрсөтүп коелу, келиңиздер эле. Бул жагынан да айланып өтсө болот, дарактар бар экен, бирок биз бул жагынан эле айланып өтөлү. Сиздерге мына детальный көрсөтүп берели да. Эми ушул жерди $250,000 кеми бар деп атат. $250,000 кеми бар деп атат. Мына ал катарда да ошо сарай турат. Сарайды улантып куруп, бул жактарда ошо мал чарбага иштетсе болот да. Мына бул жакты караңыздарчы, кенен да. Оор жүк ташуучу унаалар беймарал ушул жака айланып өтөт негизи. Мына бул жакты караңыздар. Алдыны көрсөтөлү. 1 менен, 2 менен мына динамичный көрсөтөлү кадрларды. Келиңиздер. Оператор жакшы иштесин. Оператор да өзү жаңы, мен үйрөтүп атам да. Караңыздар, мына панорамный жакшы көрүнсүн элгечи. Биз болгондой, кандай болсо ошондой, орусча айтканда как есть көрсөтөбүз да. Мына бул жерди караңыздар. Баягы фура, ман, шахман, хово деген чоң унааларды жуа турган атайын автомойка экен. Көрдүңүздөр? Суу бар экен бул жерде. Оор жүк ташуучу машиналарды ушул жерге коюп алып эле, жууп, анан артка айдап, буруп, нары чыгып кете бере турган жайы бар экен. Мына айланалары бүт тосулган. Нар жагы уже мүрзө, анын нар жагы уже чоң трасса да. Эми $250,000 сатууга коюп жатат. Ээсине бир шашылыш акча керек экен. Ата-энеден бөлүнүп дегендей, өздөрүнө да үй салып, өздөрүнө шарт түзүп, бир жакшы жыргап эл катары жашайлы деп бир ниет кылып атыптыр да. Жакшы ниет максат менен туугандар. Анан келип мен сурадым, бул жер канча жылдан бери сиздин колуңузда десем, дээрлик 10 жыл болуп калды. Биз дагы сатып алганбыз. Бая пешенетер менен тапкан акчабызга сатып алганбыз. Деп ошентип айтты. Анан текшерүүлөр болдубу десем, текшерүүлөр болду. Бардыгы жакшы экен, таза экен деп айтты. Андан бери бардыгы тынч. Ушу биз сата берсек болот деп айтты да. Документтери барбы десем, бар деди. Кимдин атында десем, бизге азыр келип көрсөткөн агабыз айтып жатат, менин апамдын атында деди. Эми документтерин бир катар көрүп, анан өткөрө турган болсоңуздар, акчасын эсептеп берип өткөрүп аласыздар, болду. Ишти баштай бересиздер буюрсачы. Мында болсо эми сарай көрүп турасыздар, Сарайдын узундугу бир 30 метр чыгат. Анан турасы болсо бир 5 метр чыгат экен. Наракта эки эшиги бар. Анан наркы сарайдын өзү эки эшиги бар экен, көрүп турасыздар. Бул жакта мына чекесинен жок дегенде сарайдын ичин көрсөтүп коелу, негизи мал багыптыр бул жерде. Лоток коюп койгон экен. Лоток эми акыр катар пайдаланылган да. Көрүп алдыңыздар, сарайды туугандар. Ушул эми жерди болгондой, кандай болсо ошондой көрсөткөнгө аракет кылдык. Ушул жерди колдон келишинче алганга аракет кыла бериңиздер. Бияка өтөлү, күн бияка өтөлү. Оператор бул жагын өтүп тартат. Себеби күн бияктан тийип атат. Операторго сразу үйрөтүп атам да мен. Могу жигиттер да ушу жер ээсинин инилери экен. Көрсөтүп жүрөт. Ушул туугандар, көрүп алдыңыздар, Азыр эми жыйынтыктайбыз. Видеого лайк басып, комментарий жазып, видеону максималдуу бөлүшүп коюңуздар. Бүт ишкерлерге, мисалы инвесторлорго жетсин дейбиз да. Кимде-ким мисалы кытайлык инвесторлор менен иштеп жаткан болсо, аларга маалыматты жеткириңиздер. Келсин ошо инвесторлор, ушул жерди көрсүн, жагып калса алсын. Логистика, складдарды куруу, ушул жерде бир өндүрүштөрдү кылса болот. Мына жергечи брусчатка чыгарган, пескоблок чыгарган, дагы бир башка өндүрүштөрдү сонун кылып уюштурса болот да. Эми 1 гектар 25 сотук. Бул оңой жер эмес. Суу, свет бар. 10 киловаттка 3 фаза бар экен. Аласыздар, иштетесиздер. Буюрса насип кылсын. Эң жакшы жери жолу, локациясы. Бул жагы тоону көздөй дагы 1 саат, шаарды көздөй дагы 1 саат, балыкчыны көздөй дагы 1 саат да. Ортодо сонун локация. Өзү ушул Бобек айылы, Жаңалыш, ушу Кызыл Октябрь айылдары өтө сонун айылдарда мага жагат бирок. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум.